Азат, саламатсызбы? Саламатсызбы? Чың Коргон командасынын капитаны болот экенсиз. Команданын капитандык милдети сизге качан жүктөлдү? Могу оюн болот, айыл өкмөттөр арасында болот дегенден баштап эле. А бул команданын жигиттерин чогултуу жагы кандай болду? Ким аркылуу чогулду? Чогултуу айылда байкелерибиз бар, эми байкелерибиздин артынан чогулуп, ошого жардам берип чогулуп атабыз. А аттарчы? Айыл айыл болуп, ошо ар ким балдардын өздөрүнүн аттары бар, ошонун аттарын чыгарып, өздөрүнүн аттарын, байкелердин аттарын берди өздөрү. А Чалдабар, ой, Чың Коргон команданын финансы жагын ким карап атат? Основной эми өзүбүз балдар. Өзүңүздөр чогулттуңуздарбы? Өзүбүз чогултуп, анча мынча байкелер бар, ошолор берди. Айылдан баягы колдоп? Ошо спонсор байкелер бар анча мынча, ошолор, байкелерге рахмат, жардам берип. Капитан буга чейин болгон белеңиз? Жок, буга чейин мына айылдар арасында болгом мындай. Чоң оюнга болуп көргөн Жок, эмессиз. чоң оюнга деле. Баягы жоопкерчилик кандай экен капитандын? Билбейм эми пока азыр. Баары эле врачкалар окшойт, э? Баары эле врачкалар, тааныгандар, баары эле тияка бастыр, бияка бастыр, айтканды угат да. Кыйынчылык деле туудурбаптыр да сиз үчүн? Жок, байкелердин да кызматы бар да, ошолор да жардам берип атат. Төрт команда экенсиздер, төртөөнүн кимиси күчтүү? Менин оюмча, кичигем күчтүү го дейм. Баягы биринчи жолу болуп атат, биринчи жолу сынашып көрүп атасыздар да, э? Оюн талаасына чыгып, анан Кичи Кеминди күчтүү, ушулар биринчини алат деп ойлойсузбу? Билбейсиз эми, күчтүүсү жеңет да. Жакшы экен. Эмне айтасыз дагы? Эми Чоң Кемин деле күчтүү, Чоң Кемин деле күчтүү команда. Азыр эмне дейсиз, ат жал жеңил болсун, баарыныкы ийгилик, баарына күчтүүсү жеңсин, өйдө Кыргызстан чыгарып алалы.